Саламатсыздарбы? Бул төшөктөрүбүз общий, биринчи эле сиздерге акчасын айтайын, 97 000 сом болду. Бул 97 000 сомдун ичине эмнелер кирди? Азыркы эң акыркы чыгарып аткан погон курактарыбыз, люкс качестводогу алты төшөк, 12 подушкасы. Төшөктөрү өзү кабылган жок, ичине матраска пахта салып туруп салдык. Көрсөңүздөр, ар бирине 5 килограммдан салып, ичине салдык матрас, 12 подушкасы менен. Жана бул курагыбыздын мына эки түрдүү эт төшөк чыгардык. Кыжымдын майда курагы, төрт катар, спец баркыттан жасалды. Жана бул жерде төрт шейше бар, азыр бирөөсү бүтө элек, ошон үчүн биз эртерээк болгон үчүн, убактыбыз болгон үчүн салып жыйып кое бердик. Көрсөңүздөр, төрт кыжым, төрт шейше. Бунун ичи дагы өзүнүн мына ичиндеги комбинациясы бар го, лен, ошонун өзүнө пахта салынган. Анан атайын кошумча 7 сантиметр кошулуп шейшеп тигилди. Көрсөңүздөр, өтө көп эмес, аз эмес, бирок аябай качественный болуп тигилди баардыгы. Көрүнүшү аябай сонун. Бул жер төшөккө мындай эт төшөк да кылсак болот, ак цвет кошупчу. Бүгүнкү кеткен септин кыскача видеосу. Баардыгы 97 000 сом акча болду.